Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeşler. Jalpı porter süyücüler, köngül burumuzlar. Bugün bizge porter satuğa geldi. Uçurda biz sizlerge Bişkek şaharınan tartıp körsötüp atabız. Mına uşul porter 2 satuğa koyulup atat. Bul 2018 yıl çıkarılgan. Bişkek şaharına Koreyadan kelgenine bir cuma gana boldu. Nomerler jaŋ ele tağıldı. Premium Gold komplektasiyada eken. Özüňizdör bul komplektasiyanı jakşı bilseňizler gerek. Sırtkı körünüşünön мына ушул подъюбка мына ушундай серый цветте болот экен. Мына ул күзгүсүндө повторитель повороттор, кыскасы тонировкалар боюнча бүт эчтеке, Кореядан келген боюнча эчтекеси чечиле элек, эчтекеси оңдоло элек, кыскасы баары состояниясы корейский состояние боюнча. Абал аябай жакшы, ак түстө экен. Бул 5 спальный, мындайча айтканда узун базадагы портер. Пробеги 103 000 жүргөн, 2.6 CRDI. Абалы өтө сонун. Кыскасы ээси өзүнө чакырган экен. Азыр тыйын керек болуп калып, сатууга койдум дейт. Алып сатар адам эмес экен. Өзүңүздөр ээси менен толук сүйлөшүп аласыздар. Мен силерге ээсин айткан маалыматтарын берип, бир сыйра машинаны обзор кылып көрсөтө берейин. Учурда Бишкек шаарынан силерге көрсөтүп атабыз. Унааны чалып, шаардан жолугуп көрсөңүздөр болот. Бодрый состоянияда, рессорлору, дөңгөлөктөрү баары байкап турганыңыздардай, протекторлор бүт жаңы, эки запасной дөңгөлөктөрү менен. Борттордун иши болсо мынакей, башка салынган эмес, ошол родной бүт өзүнүн мына ушул листери менен кошо келген. Мындайча айтканда, сатууга даярдалган эмес, буну алып иштетем деген экен ээси. Азыр эми ошол тыйын керек болгонуна байланыштуу кайра сатууга коюп атам. Өзүмө тандап жүрүп чакырттым эле дейт. 103 000 пробег. Бүт мына астыларында караңыздар. Абалдар өтө жакшы. Таза портер экен. Полный родной краскада деди. Механика, айта кете турчу нерсесин. Механика, без кабина, 8 курчок. Бүт эмелерине чейин баары, иштештери, кыскасы баары өтө жакшы. Ички абалдарын да көрсөтөйүн. Мынакей. Бул премиум голд комплектация деди. Кыскасы бүт жактарына чейин дереволору, мультируль, бул жагында климат контролдор мынакей. Подогрев сиденьялары полный бар экен. Бул жагында болсо видео регистраторлору менен ички абалдар ушундай көрүнөт. Кожа бул жагы полный. Кыскасы аласыздар, только айдайсыздар. Оформление дагы болуптур. Басын силерге айтып коеюн, мен бир сыйра айдап көрсөткөнгө чейин силерге басын дагы бир сыйра айта коеюн. Басыны 1 миллион 150 000 сом. Эгер доллар боло турган болсо, 12800 доллар суроп атат. Азыр оталдырып силерге айтып көрсөтөйүн. Мынакей. Күлүштөрү менен экен, полный ушундай. Бисмилла деп. Мынакей. Пробегин силерге көрсөтүп коеюн. 103 000га жете электем, 102590 экен. Машалла, машалла мына. Эми жаңы нерсе, жаңы нерсе чындапчы. Бияқта тонировкалар алына элек. Эми өзүңүздөр ала элейсиздер. Бул жакта да мынакей күзгүлөрдөн көрүп турганыңыздардай бүт мына кичинекей эмелери бар, функциялары дагы бар экен. Бул жакта күзгү сала турган. Бул болсо эмелери, козировкалары мынакей. Эми баягы 5 спальный десе тар дебеш керек. Кенен мынакей бир адам кеңири, чоң эле адам 180-190 бою бар адам кеңири отурат. Айрбактар, климат контроль кыскасы мынакей. Портерди айдап көрө электер буну түшүнбөйт. Бул анча-мынча легковойдон дагы жумшак машина. Ачыгын айтыңыздарчы, мына портер мингендер бир өзүңөр комментарий жазыңыздарчы. Тартышы эми портер 2ге жетпейт чындапчы. Портер 2ге эгер кичине груз менен болсо трассада жетпейт буга дагы машина. Сонун машина да эми кыргыздарга чыгарган жүктү көтөрөт. Сонун машина караңыздар. Мен бир айдап көрсөтөйүн а. Премиум голд комплектация туугандар. Премиум голд. Ошондо дагы эске алыңыздар. Баасы 1 миллион 150 000 сом. Долларга болсо 12800 доллар болуп калат экен. Сүйлөшүү жолдору бар дейт. Алмашуу жолдору жок. Нак акчага сатат экен. Ээсине срочно акча керек. Чал байланышып келип көрүңүздөр. Эми любой нерсе состояниясына жараша бааланат. Жыл 2018, 2.6. Мынакей. Ушуну тартып сыртынан да бир моторлордун үнүн угузуп коеюн силерге. Мынакей. Мотордун үнү. Моторлордун үнү таптаза. Дөңгөлөктөр баары 6 тең. Өтө жакшы абалда. Портер 2, 2018 Кореядан келгенде бир жума болду. Бүт освещениялары, электроникалары баары иштейт. Чал байланышып келип көрө бересиздер. Шаардан өзүңүздөр жолугуп бир жерден көрсөңүздөр да болот экен. Же үйүнөн же машина эси менен чогуу болот.
чалп айланышып, сүйлөшүп көрүңүздөр. Эч текеси алмаштырылган жок дейт. Кореядан келген боюнча болгон номер тагылды деп түшүндүрдү. Эс менен сүйлөшүп көрүңүздөр калган маалыматтарды.